Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Бүгүн биздин сапарыбыз Бүтүн Кыргызстан партиясынын сапары Алабука жергесинде болчу. Акчадан чыгып Алабукага кетип аткан. Бирок жолдо Кара дөбө, Сөгүт айылдарынын элдери ушинтип жолдон тосуп алышты. Бул күтүүсүздөн болду. Ушинтип даярданышып туруптур баары. Assalamu alaikum. Selam. Geliniz. Aşağıya. Hoş geldiniz. Gel. Bu baldarga tuğunu karmatıp koyup, anan giyip böyle tartıp alıp, yaş baldarga karmatıp koyup. Tamam. 5-6 ile aksakal değil mi diyorum bana? 5-6 ile aksakal. Selamun aleyküm aksakal. YouTube'dan arı kişiye koşup görünüyoruz. Buradan da yere gelsin. Tot 5 yıl aksakal. Beken bolun, koşuşman hemen. Ben ne düşün, el kılıp atırıpız, kaç yıldan beri. İyi mi aktasın bu da kılı, Allah aktasın hemen. Rahmat, baktı bu oğlan. Kulağına dilersin kulağına. Rahmat. Bir yerde kanday söyleşiyor sen? Bilmem, işte kirpinge düşüyor. Kendin de var aslında değil, Kuday kalırsa. Buna yerde mağa içtiler bir 5-6 aksakal ile amandaş koyalı deyip bütüt attı. Ayıldım harcını alıp kalgan turlardı. Allah nasip kılsa, Kuday kalırsa saat 2'de Kervendeki yolu da o yerden söyleşiyoruz ya. Kuday kalırsa. Barabız mı? Baralbay turganlar olsa o yerden surol desenizler, aytınızlar. Bizde bugün oşol Alabuka menen aksını bitirsek, erten Karakol, anan Toktogul, anan Talas oblastını ötüp ketiriz Kuday kalırsa. Mına şunday, bunday yapmışsın ha? Yok bu? Amandaştık mı? Anacan kimsen var, şimdi bir sıraları da. Salmaslarda hoş geldinizler, KTV ayında. Ben şu derdim kurgun olamın. Geç gelsin, saat 2'de Kerbende men şu bet karalamdı, kalabayımdı. Bizim özümüz жалпы көйгөйүбүз бар айылдагы. Могу жаш алименттердин жанагы пособие маселесине өтө татаал болуп атат да бизди ушу тоолуу регионго киргизип койсоңуздар, эгер эми өтүп калсаңыздар. Куда кааласа, куда буйруп турса, ушу пособие маселеси өтө чегара маселеси бизди ушу тоолуу регионго эмне кылып анан балдарыбызды 18 жашка чейин эле кылып койсо, бизде бүт эле балдарыбыз окуйт да бул жердечи. Азыр 16 жашка чейин балдарыбызга пособие чегерилген. Ошо пособияны бир аз көтөрүп, тоолуу регионго коюп туруп, ошо пособияны да бир аз көтөрмөлөп койсо, тоолуу регионго каратып туруп. Атыңыз ким дедиңиз? Атыңыз? Чынара. Чынарайым, бул жер мен билишимче 1270 метр болса керек. Туурабы? Жатта билеткенмин, Аллага шүгүр. Мен билген эмесмин сиздерди ушундай досуңарды.
Себеп биз баягы социалдык комитеттин төрагасы болуп турганда мен дээрлик баардык Кыргызстандагы айылдардын баарын караганбыз. Союздун мезгилинде 1600 метрден бийик болсо бийик тоолу деп. Союздун мезгилинде дагы бул айыл кирген эмес. Азыр биз Кыргыз эгемен республика болгондон кийин 2000 метрге чыгарып койгон, жана акча жетпейт деп. 2000 метрден бийик болсо, анан ошо бийик тоолу аймакка киргизип. Бирок бул жердин башка айырмасы бар. Макамын өзгөртүш үчүн баягы чек арада жайгашкан айылдар деген мыйзамдын долбоорун киргизиш керек. Ошол боюнча макамды киргизиш керек. Ошондо жанакы Чынар айым сиз айтып аткан жеңилдиктерди ошол жерден каралат. Сиз айткандан да көбүрөөк жеңилдик каралат. Ал жерде пенсияга чыгуу маселеси бар. Балдарга жөлөк пулдун маселеси бар. Анан мына жер тилкесин берүү боюнча, менчик үйлөрдү куруу боюнча жеңилдиктери бар. Электр энергиясына жеңилдиктери бар. Мына ушул жагын караштырышыбыз керек. Бизде чек ара азыр көкүрөгүбүзгө көк таштай тийген маселе. Туура маселе коюп атасыз. Рахмат, мен сизге ыраазымын. Аял киши болсоңуз дагы жалпы улуттук маселе коюп атасыз да. Биздин көчөгө трансформатор кое бересизби деген маселе жок. Биздин көчөгө арык чаап бересизби деген маселе. Бул жалпы улутка, жалпы айылга таандык маселе. Рахмат. Келечегиңиз кең болсун. Бул маселени биз долбооруну мындан бир 10-15 жыл башта даярдаганбыз. Чек арага жакын жайгашкан айылдардын макамын көтөрүү боюнча. Анда могул жигиттерге, аксакалдарга ошол баягы курал маселеси боюнча дагы каралган ал жерде. Ар бириңиздердин үйүңүздө кармоого уруксат берүү маселеси жеңилдетилген шартта. Ал жерде көптөгөн маселелер бар, Кудай кааласа. Болгондон кийин угасыздар. Ана биз ушул Аксы районунан, Ала Бука районунан мыкты деген азаматтарды коюп атабыз. Талапкерлигин коюп атабыз. Мына Адишаров деген мырза өзү ушул куткаруу маселеси боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлигинде министрдин орун басары болуп маселени жакындан билет. Ар бир жердин шартына жараша. Эгер кандай көйгөйлүү маселе болгон болсо, мына Бекмамат Абдымалик уулу деген жигитти, жаш жигитти коюп атабыз. Бул баягы калемгер, журналист экен, Акипресс агенттигинде иштейт экен. Бизге киребиз, биз сиздер менен барабыз дегендердин баарын эле киргизген жокпуз тизмеге. Жети өлчөп, калбырдан өткөрүп, андан кийин элекке салып, электен өткөрүп, андан кийин коюп атабыз. Ушул конкреттүү элге пайдасы тийеби, тийбейби деген маселе. Кудай кааласа, бул сапар элдин да маанайы башка, биздин дагы чечкиндүүлүгүбүз башка чыгат. Биз дагы быштык, сиздер да быштыңыздар. Биз бири-бирибизди ушундай жакшынакай кылып, баягы тери ийлегендей, кайшы ийлегендей кылып ийледик. Менимче биз дагы ийленип бүттүк, сиздер дагы ийлеп бүттүңүздөр. Эми жаңылбайбызбы деген үмүтүбүз бар, Кудай кааласа. Баягы шорпош илең менен, тамак аш менен маселе бүтпөсүн чечтик, түшүндүк да биз. Былтыр эле ошондой кылып бүт акча менен чечебиз дегендердин быйыл жыты да жокпу. Ошону карашыбыз керек экен. Рахмат, калган сөздү Кербенден улантабыз, Алла насип этсе. Аксакалдардан. Аксакал, эмне дейсиз? Odakanı sağır patlar koyuyor be. Onu ben uzak postları rızkını bana postlar duan uluk olsun. Altın başın aman olsun, bak olsun, kızır koldasın, daim Allah kolday versin. Şu eli yurtam koldasın. İşingilik yüzüm carıp Allah kolday versin oğlum. Allah. Elge hizmet kılı var aynen ayın. Мен сиздерге аябай чоң ыраазычылык билдирем. Мына караңыздар, мына жыйынга, чоң жыйынга барабыз деп отуруп, ошол жолдон өтүп баратканда ошол жерден тосуп амандашып коелу деген. Бул илгерки унутулуп бараткан кыргыздын каада салты. Сизден сураныч. Чогуу эл менен бир сүрөткө түшүп койбойлу, ортого отурупсуз. Кегиле балдар, баарыңыз келгиле. Чогуу жакын келгиле. Жакын келген, жаш балдар көрүнбөй турду. Желектер аркага. Мо алабы. Камера алабы, камера. Жакын баарыңар. Желектер аркага. Баарын тизип коюп, сүрөттө тартып Эстраз, эми алды тосуп этраз.
Демал сүрөттү алабыз деп кимдин аркасынан жүрпөйсүң? Men tartam. Tartam. Жакшы. Tartam. Eng so'nggi surat qoldi. Урматтуу достор, ушу менен тосабыбыз аякталды. Бул айылдагылардын кийинки биздин сапарыбыз азыр Алабукада жол тартабыз.